7-ci kanaldın bir ölürün saytka sayaqat görsötüsü olanda tanımen Nurzada Sıdıqov alparam, amansız bı. Жогорку кеңештин жыйынында УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев, депутат Адахан Мадымаров менен Кайым айтыша кетти. Бүгүн депутаттар министрлер кабинетинин мүчөлөрүнүн парламентке чакырып суроолорун беришти. Алгач Ташиев сөз сүйлөп, депутат Мадымаровдун УКМКнын кызматкерлери элдин канын ичип, жоон терисин шылып жатат деп айтканына токтолгон. Бир нече жолу, бир жолу айтылды, макул депутат деп чыкпадык. İki yolu aytıldı, bunu çıkmadık. Keçe dağın, şunday bir çoğun parlament tribunasına aytılı vatat. GKMB'nin satürnikleri eldin kanın soru vatat, John Terris'in şılı vatat. Degen manide, şunday sözlerde aytı vatat. Eç nersi kanday faktlarga tayan bastan, jönünün jön, özünün, jeke, sayasi ambisiyasın kalıbına keltürüge hareket kılgan депутат Мадумаров мен ушул жерден ачыкча айтып коюшум керек. Ушул аракеттериңизди токтотпосоңуз, биз дагы сиз жөнүндө контрабанданын ташыган адамдарды кандай прикрывает этип үстүнөн крыша болуп атканыңызды биз дагы маалыматты ачык айтабыз. Бул учурда Мадумаров Ташиевке сөөмөй такап сүйлөгөн. Так, айтабыз. Колуң түшүлүп тур. Успокойтесь. Азыр айтам. Посидите. Урматтуу. Посидите, сейчас расскажу вам. Tartip saktansanızlar. Urmattu emes, Adahan Kimsenbayevich. Men ushul faktlarga kelip atam, şaşpay turuñuz, azır aytıp berem. Kim menen kaysıl jerde emne kılıp jürgönüñüzdü? Tak, kaysıl kontrabandist, kaysıl jerde sizge aş kılıp berip atkandan beri barlık maalımattarды aytam azır. Unçukpay turuñuz, tartibiñizi saktap. Madaniyatıñız barbı, jokpu? Anday bolsa jin oturuñuz. Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов алгач маалымат угулуп, андан соң депутаттарга сөз берилерин айтты. Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетов Говори ТВ-га маек берип, анда журналист шаардагы курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөр боюнча сураган. Азыр технологиянын өсүү заманы бары заманбап. Азыр 18-20 кабатка чейин куруп жатабыз, дүйнөдө 100 кабатка чейин куруп жатышат. Ошол эле Японияны карагыла күндө 4-5 мал жер силкинет. Көп кабаттуу үйлөрдүн өсүшү бул экономиканын өсүшү да. Ош шаары бул экинчи борбор, шаар деген шаардай болушу керек. Шаарда көп кабаттуу үйлөр болушу кажет. Жер үйдө жашайм, мал карайм дегендер эми анда айылга барып жашасын. Шаар деген шаардай болушу зарыл деген шаар мэри. Жогорку кеңештин депутаты Арсланбек Малиев Кыргызстандагы ар бир үйлөргө республикалык бюджеттин эсебинен заманбап дааратканы салып берүүнү сунуштады. Бул тууралуу депутат парламенттин бүгүн 2-июндагы жалпы жыйынында билдирди. Бул элдин жашоо деңгээлин көтөрүүгө багытталат. Бизде калктын басымдуу бөлүгү чоң аталарыбыз, бабаларыбыз барган дааратканаларга барып келишет. Маданиятты өнүктүрүүгө багытталган программа керек. Ага ылайык мамлекет өзүнүн эсебинен ар бир үйгө заманбап дааратканы душу менен санитардык блок салып бериши керек. Жарандын жашаган үйүнө жараша алардын 3 түргө бөлсөк болот. Ага кеткен каражат мамлекеттик бюджеттен бөлүнүп, ар бир жаран ал сумманы ипотека катарында 10, 15 же 20 жылдын ичинде төлөп бериши зарыл. Азыркыга чейин мектеп курулса, дааратканасы сыртында жайгашат. Бул туура эмес, биз цивилдүү өлкөлөрдүн катарына кошулушубуз керек дейт эл өкүлү. Эске салсак, буга чейин Арсланбек Малиев Кумтөрдүн кирешесинен 0.6% нарынды өнүктүрүү фондуна өткөнүн катуу сынга алган. Буга байланыштуу депутат министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун кызматтан кетүүсүн талап кылган. В каждом доме мы должны поставить современный сегодня туалет с душем. С теплым туалет душем. С теплым туалетом. Чтобы поднять уровень культуры населения. Бурана мунарасынан кулап кеткен кыз каза болуп калды. Бул тууралуу маалыматты Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы тастыктады. Маалымат калайык 2022 жылдын 30-майында Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын нөмөт бөлүмүнө Бурана мунарасынан кыз кулап кеткени тууралуу маалымат түшкөн. Алынган маалыматта ыкчам тергөө тобу дароо барып, ал жерде 1997 жылы туулган кыздын каза болуп калганын аныктаган. Бул факт Чүй
Чүй райондук ички иштер башкармалыгынын маалыматтарды каттоо китепчесине катталган. Тергөөгө иш чаралардын жүрүшүндө милиция кызматкерлери бул окуянын күбөлөрүн жана кызматкерлерин суракка алганда, алар кыз жалгыз экенин, эч ким жок учурда мунарага чыгып кеткенин, андан соң анын жансыз денесин көрүшкөнүн түшүндүрүшкөн. Милиция кызматкерлери каза болгон кыз Сыгата районунун аймагында жайгашкандыгын аныкташкан. Учурда иштин жагдайларын тактоо үчүн бардык зарыл болгон ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүп, сотко чейинки териштирүүлөр уланууда деп айтылат маалыматта. Баткенде милиция бала бакчадагы балдардын Каабанын макетин айланганы боюнча иликтөө жүргүзүүдө. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы билдирди. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, 2022 жылдын 6 майында Айдаркен шаарындагы Сумая бала бакчасында Ороза айт майрамына карата балдарга ажылык сапарында жана умра сапарында аткарыла турган зыярат жөнүндө түшүнүк берүү максатында ачык саат уюштуруп, ачык саат учурунда балдар бакчасынын ичине жасалган Каабаны айланып келме айтышкан учурду тарбиячысы видео тасмага тартып ата-энелерге отчет иретинде WhatsApp группасына жөнөткөн. Бул видео социалдык тармактарга таркап, коомчулукта ар түрдүү пикирлерди жаратууда. Сумая балдар бакчасы орус тил багытындагы бакча, эч кандай диний мекемелерге тиешеси жок. Бул факт боюнча териштирүү иштери жүрүп, материал 2022 жылдын 31 май күнү Кадамжай райондук ички иштер башкармалыгынын маалыматтардын электрондук журналына катталып, азыркы күндө териштирүү иштери жүрүп жатат деп айтылат маалыматта. Мына ушундай маалыматтар менен сайтка саякат берүүсүн жыйынтыктайм. Урматтуу көрүүчү, эсиңизге сала кетейин, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтардын маани-маңызын 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, саламатта калыңыз.